Президент өкүл айтып атат да, сүрдүп атат депчи. Эми бул сүрдөбөш үчүн Токтайым Үмөтайлан чакырып береликпи, жанында отуруп массаж кылып отурсун. Эми ушул сүрдөгөндүкпү, мындай жөнөкөй эле суроо берип атат да, мынагу 9-беренеге жазып алыптыр да. Министрлер кабинетинин мүчөсү мамлекеттик сыйлыгы бар болсо, камакка алынышы мүмкүн эмес депчи. Бул не деген? Түркөйлүк. Министрлердин бардыгынын жок дегенде почетный грамотасы бар да. Акылбек Жапаров Кыргыз Республикасынын экономикасы эмгек сіңірген. Алардын бирөөнү да камакка албай турган болсок. Ана кантип анан коррупция менен күрөшөсүңөр? Ана президенттин макулдугу менен гана жоопкерчиликке тартылат дейт. Биздин депутаттарды алып барып эле камап атасыңар го, эч кандай жоопкерчилик макулдугу жок эле. Биротоло анда министрлер кабинетин кызыл китепке эле киргизип койбойкпу? Сейрек кездешүүчү жаныбарлардын жанына жазып койбойкпу? Сейрек кездешүүчү адамдар деп. Буларга кол тийгизгенге болбойт, сөз тийгизгенге болбойт. Булар акыркы экземплярлар деп. Ушундай да мыйзамдап келесиңерби? Айланып кетели. Не деген министрлер бул? Коррупция болот, анда бүттүк сыйлык алып алат. Почетный грамота тоже мамлекеттик сыйлыктын катарынан кирет. Бирөөнү да камай албайсың министрлердин барын. Урматтуу кесиптештер, ушул баш мыйзамды кабыл алып атканда биз бакырып чыкпадык беле? Кесепет ушундай болот деп. Бүгүн болсо бакырып атасыңар. Ой, мындай болуп калды, тигиндей болду. Чала болот. Рас болду. Туура кылат. Ошондо бүт баш мыйзамга берип койгонбуз. Азыр өзгөртө албайсыңар эми. Ошондо кыйкырып чыкпайт элеңер. Азыр эми кыйкырып чыкпай. Мына азыр айтып атасыңар, жогорку кеңештен макулдугун алыш керек, өкмөттүн структурасын, мүчөлөрүн дайынданга деп. Мариповду дайындаганда силердин укугуңарды, макулдугуңарды алдыбы? Келдиби? Сурап да койгон жокко, дайындап койду. Каалаган кезде эски мыйзам, баш мыйзам, каалаган кезде жаңы баш мыйзамды издеп башаламан болуп атпайбы? Но мыйзамыңарды алып кеткиле, болбойт. Болбойт bunlar. Ne деген мыйзам бул? Башка кишилер окубасын, күлөт башка жагы менен.